Бул дүйнө 5 мүнөттүк жашоо экен. Көздү жумасын, кайра айтсаң 50-ге чыгып калаган болосуң. Илгери аксакалдардын батасын алып чоңойсок, бүгүнкү күндө аксакалдардын бүтөлкөсүн ташып чоңоюп калдык. Ал эле эмес, кече 2 жыл мурда түшкөн сүрөтүңүздү көрүңүз. Караңыз. Жаш, суйкайган, келишкен мыкты кыз жигит элеңиз. Кимдин үйүндө кары аксакал, энелер болсо, кубаныңыз. Демек сиздин үйүңүздө Аллах Тааланын берекеси бар. Келиңиз. Көр тиричиликти артка таштаңыз. Аны балдарыңыз кылсын. Сиз ибадат менен алектениңиз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Күндөрдүн бир күнүндө карылыгы жетип калган бир аксакал ооруп калат. Ал оорусуна чыдабай, анын оорусу ушунчалык күч болгондуктан табып чакыртат. Табып келип, ары жагын текшерип, бери жагын текшерип, тагыраагы тамырын кармап, көзүн карап, тилдерин чыгарып карап, кулактарын текшерип, бир аз ойлонуп олтуруп калат. Аны көргөн аксакал, эмне, менин оорум ушунчалык катуубу, коркунучтуубу деп сурайт. Жанагы табып, көпкө ойлонуп, жок, сиздин ооруңуз карылыктан, эч кыжылат болбоңуз деп айтат. Жанагы бейтап дагы арыздана баштайт. Менин көзүмдүн асты карарып, кээде көрбөй калат. Бул эмнеден улам болушу мүмкүн? Жанагы табып, ага жылмайып карап, кыжылат болбоңуз. Бул да карылыктан деп жооп берет. Жанагы бейтап аксакал дагы даттана баштайт. Мен тамакты жакшы эле жеймин. Бирок мына ушул тамагым сиңбей кыйнайт. Бул эмнеден улам? Жанагы табып, ага карап, эч нерсе эмес. Бул да карылыктан деп жооп берет. Анда аксакал, кээде менин демим кысылып, өзүмдү жаман сеземин. Демим артка кайтып кетет. Бул да карылыктанбы? Деп ачуусу келет. Жанагы табып, ага дагы жылмайып, ооба, эч нерсе эмес. Бул дагы карылыктан деп жооп берет. Андай болсо жанагы бейтап аксакал ачуусу келип, сен кандай табыпсың? Сен мына ушул карылыктан башка эч нерсе үйрөнбөдүңбү? Ал оорун айтсам дагы карылык дейсиң, бул оорун айтсам дагы карылык дейсиң. Аллах Таала ар бир ооруга шифа берген. Мен бул оорундан айыгамын. Деп жанагы табыпка катуу кыйкырып ачууланат. Табып бейтаптын сөзүн кун коюп угуп олтурат. Кийин ал ачуусун басаңдатып олтуруп калган кезде табып мына сөздү айтат. Аксакал, мына ушундай. Түгөнүп бараткан өмүргө ишенбей, узун жашоону үмүт кылуудагы бул карылыктан деп акырын туруп чыгып кетет. Ооба, мына ушундай. Карылык келе турган нерсе. Карыган кезде сизди оору басат. Алсырайсыз. Кадимкидей жаш бала сыяктуу болуп каласыз. Карылык бул ар бир адамдын башына келе турган нерсе. Мага койсо бул дүйнөдөгү бардык табыптарды чакырып, мени жашарткыла десеңиз дагы эч кимдин колунан келбейт. Мына белгилүү, кимди билесиз? Жашарамын деп канча жолу операция болду, бирок жашарган жок. Бул карылык ар бир адамдын башына келет, эгерде Аллах Таала өмүр берсе. Мына карылык келген учурда жаш бала сыяктуу болуп каласыз. Жаш бала кандай алсыз болсо, карылык дагы дал мына ушундай. Алсыз болосуз. Кичинекей эле шамал болсо, мына ушул шамалга ооруп, сууга өтүп калат. Бул да болсо карылык. Оор жүк көтөрө албайсыз, алыска баса албайсыз. Андай болсо, неберелерди дагы көтөрө албай алсырап каласыз. Карылык мына ушундай нерсе. Кээ бир адамдар мына ушул карылыгын дагы билбей, жанагы хикаядан алынгандай узун жашоону үмүт кылып калат экенбиз. Карыган кезде инсан жаш бала кандай болсо, мына ушундай болуп калат. Жаш балага 10 сом берсеңиз кандай сүйүнөт, эми атаңызга 1000 сом берип коюңуз, ал кандай сүйүнөт, кандай кубанат. Анткени карылык мына ушундай нерсе. Кимдин үйүндө кары аксакал, энелер болсо,
кубаныңыз. Демек сиздин үйүңүздө Аллах Тааланын берекеси бар. Эгерде мындай нерсе жок боло турган болсо, анда дуа кылыңыз. Аллах Таала үйүңүзгө береке берсин. Ал бүгүнкү күндө карылыкты сезбеген, өзүнүн жашы 60-70ке барып калса дагы жаш жигиттеймин деп, же сакалы жок, же өзүнүн кылган ибадаты жок, мына ушундай аксакалдар көбөйдү. Илгери аксакалдардын батасын алып чоңойсок, бүгүнкү күндө аксакалдардын бүтөлкөсүн ташып чоңоюп калдык. Менин атам таква, намазкөй, ибадаткөй киши. Апам айтып калчу, качан мына ушул балдар чоңоюп, үйлөнүп, өзүнчө үй бүлөлүү болуп, небере жыттап, мына ушундай абалга качан келет экенбиз деп апам айтып калчу. А бирок атам, сен ошол небере жыттап, булар өзүнчө жашоо куруп, бүлө күтүп, ушинтип калган учурда сен бир канча жашка чыгып, картайып каласың. Чачтарың агарып, өзүң алсырап, колуңдан эч нерсе келбеген бир байкушка айланасың деп айтып калчу. Биз жашпыз, андай нерселерди көңүлгө да албайбыз. Ал нерсени түшүнүп да жетпейт экенбиз. Мынакей бүгүн биз дагы бой жетилип, чоңоюп, өзүнчө бүлө күтүп, өзүбүз бир үй бүлөнү алдыга сүрүп баштадык. Бирок артка бир кылчайып карасаңыз, атаңыздын сакалынан актар чыгып, апаңыздын чачынан акты издеп, алардын колундагы мурункудай күчү жок, алсырап, белдери бир аз болсо дагы ийилип, алсырап калышат экен. Мына ушул нерсени көрүп, ошол атамдын сөзүн бүгүн эстеп олтурам. Карылык мына ушундай нерсе. Карыган кезде көптөгөн оорулар келет, көптөгөн сыноолор келет. Мына ошол учурда атага, апага бала керек экен. А биз ойлойт экенбиз, атам дагы деле күчтүү, мыкты, мен муктаж эмесмин деп. А бирок бала чындыгында ага муктаж экен. Менин айта турган сөзүм, карылык бул чындык. Канчалык сиз небере жыттап, чебере көрүп калсаңыз, демек сиздин жашооңуз дагы да кабырга жакындап баратат. Кече эле мектепти окуп жүрсөңүз, бүгүн университетти окуп атасыз. Ал эле эмес, кече 2 жыл мурда түшкөн сүрөтүңүздү көрүңүз. Караңыз, жаш, суйкайган, келишкен, мыкты кыз, жигит элеңиз. А бүгүнкү сүрөтүңүздү карасаңыз, бир аз болсо дагы бетиңизге тырыш түшүп, карып калдыңыз. Демек сиздин жаштыгыңыз кетип, карылыкка сапар алып атасыз. Ошондуктан бул карылык деген нерсе, мына ушундай нерсе, ибадат болсун, жумуш болсун, иш болсун, эптемей, колумдан келгенчелик, өзүм алсыз болсом да ушул нерсени бүтүрүп коеюнчу деген убакыт болот. Ошол үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жаштыкта кылынган ибадат алда канча күчтүүлүгүн айткан. А бирок жаштыгында ибадат кылбаган, картайганда дагы ибадат кылбай, бул дүйнө менен кош айтышып кетип атат. Урматтуу аксакалдар, энелер, апалар, эжелер, убакыт келди. Бул дүйнө 5 мүнөттүк жашоо экен. Көздү жумасың, кайра ачсаң 50-ге чыгып калган болосуң. Кайра дагы бир жумуп ачсаң 80дин ашуусун ашып калган болосуң. Ошондуктан келиңиздер, жаштыгыбызда ибадат кылып калалы. Эгерде картайып, аксакал болуп, сиздин оозуңуздан адамдар бата сурап калган болсо, келиңиз. Көр тиричиликти артка таштаңыз. Аны балдарыңыз кылсын. Сиз ибадат менен алектениңиз. Небере жыттап, үйдө олтуруңуз. Сиздин жумушуңуз мына ушул. Ошол балдарга, неберелерге
Кыргызстанга бүт барына дуа кылыңыз. Сиздин дуаңыз Кудай буйруса, Аллахым кааласа кабыл. Бизге дагы дуа кылыңыз. Кудайым буйруса, биз дагы элге жерге кызмат кылып калалы. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.